Кетей ойрондугун билгизип, купсуз кыйын балбанга минтип тилде киргизип, баранан калган көк чепкен кайра чечип кабыштап, кара жолтой семедей шашкан бойдон жепкенде канжыгага табыштап, жоо жарагы шайланып, кең кабаса сырнайда кадимкидей байланып, каалгадай кайран тиш тааруудай билинип, атасы Манас султандай так өзүндөй көрүнүп, атасы Манас көк жалдын арта турган чиркиниң шашып турат семедей тайдыр өсүрүп алганы, астында бөлөк ат болсо уулукмасы бек кармап, такыр кылып салганы, арстандай керилип, токтоно албай желеги чөймөк болду сызыкты, ат тыгырын талкалап, анан бала кылмак болду кызыктың. Чууга кулак сал деме, чууга баарын ал деме, чууну угуп алган соң, ай кудурет бабиден, кудурет бабиден, жанды кудай жаратат, жаным чыгып баратат, жабыла балбан бери жап, аксакалдуу карың жап, артык жамыкты барың кел, чууга кулак сала көр, чууга баарын ала көр, эжемдин атын көрүнсөң, ошону сүрөп ала көр, айланайын балбандар, мен билгендей белдиңби, мен укканды уктуңбу, чың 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 чыгат, чабырабинни бек чыгат, азыр дагы кең жайлоо кыялаштын өнеген, каңырыгы бекти дейт, катындын үнү турбайбы, баягы айраны жанган экей, ошол ыялаштын үнү экен, жал куйругу такыр жок, тайкушуңдун үнү экен, арт элдеги бир кудай, берип салган күн беле, деп ошондо муну айтып, тегерегин карабай, түндүң болгон немедей, теги жанан аябай, тулпар узун бур деле, тойгунан калган семетей, туура тартып тур деле, оруму тонун урчуктап, оңурайган тумшукта, башын жерге салыптыр, аймандан зору жарыктык, башка да чуркап алыптыр, мойнун жерге салыптыр, мурунун көлөктөй туру, болбой чуркап алыптыр, аты 143 тулпарды, асы менен талашкан, орто жолго келгиче, ак тулпар менен талашкан, жеринде көзү кызарып, жете бута узарып, эти кызып алыптыр, 60 асый балбанды, эми күчкө салыптыр, баскан жери быркырап, чоң казаттай даңканы, төбөсүндө чыркырап, аркадай арыш узарып, кулчадай көзү кызарып, арандай оозу ачылып, кан аралашак көбүк, омурого чачылып, оозукту каккылап, чыбыктай куйрукту, чаткай чапкылап, келе жатат тайдыруу, учкан куш менен жарышып, окру деген ак тизгин, эки колдо карышып, киши көрбөс азапты, берен эжем канекей, тартып чыгып келатат, тайтуруудай буданды курган эжем кабылан, куру сүрмө ток менен дүпүлдөтүп койгулдап, атып чыгып келатат, баягы кайран эжең канекей, жесирлиги курусун, бөдөнөдөй кайран көз, бөлөк бөлөк жаш кетти, каракаттай кайран көз, кайран эжем долудан, камчы бою жаш кетти, көдөнгө батпай көп.